Баткенде кайрак жерлерге кылкандуу дан эгиндерин айдап себүү иштери кызуу жүрүүдө. Район боюнча 5000 гектарга жакын кайрак жерлер болсо, анын көпчүлүк аянты Ак Татыр айыл өкмөтүндө жайгашкан. Элеттик дыйкандар дан эгиндеринен арпа айдоого басым жасоодо. Бул үчүн айыл чарба техникалары да жаңыланып, буга чейинкидей бузулуп калуу же такыр эле жер айдоого жараксыз болуп калуу коркунучу жок. Анткени мамлекет тарабынан берилип жаткан жеңилдетилген насыяга элеттиктер жаңы тракторлорду алышканын айтышат. Аны менен катар эле үрөн, күйүүчү майлоочу майлар да жетиштүү көлөмдө камсыздалган. Абдилаким Бахапов бул жылы да 7 гектар жерине арпа айдады. Тоолуу Рабат айылында жашагандыктан суга суу тартыш. Мындан улам элеттиктердин дээрлик көпчүлүгү мал чарбачылыгы менен алектенип, кайрак жерлерге арпаны тойут катары себишет. Чөбүн малга беришсе, данын сатып акчага алмаштырышат. Тоо койнунда жашаган тургундар жыл бою ушундай жол менен турмуш тиричилигин өткөрүшүүдө. Мен өзүмдө 7 гектар жерим бар. Ошого жылың арпа эгебиз. Бизде будай болбойт. Будай кечке калат, дагы жакшы пышпай калат. Шо арпаны эгип, саманыны малга беребиз, жемини малга беребиз, бакмаларды багабыз, добоз багабыз, кочкорлорду багабыз. Ошону апарып базарга сатып, шуну менен пайдаланып, ушентип тирлик кылып отурабыз. Ушул балдарыбыз бар, студенттерибиз бар, контрагыбыз бар, бүт ушул жердин үстүдөн. Баткен району боюнча 5000 гектар аянтта кайрак жерлер болсо, анын жарымынан көбү Ак Татыр айыл өкмөтүндө жайгашкан. Бул жерлер райондогу Самаркандек, Аксай жана Ак Татыр айыл өкмөттөрүнүн тургундарына үлүшкө берилген. Дыйкандар кылкандуу дан эгиндеринин аянтын жылдан жылга көбөйтүп, пайдаланылбай жаткан жерлерди да өздөштүрүшүүдө. Эгилбеген жерлер бар эле. Бул үлүштө эмес, өкмөттөрдүн балансында турган жерлер. Аларды дагы алып, быйыл Кудайга шүгүр, элдерибиз жакшы уюшуп, неме болуп атты эле, ушул 3000 гектарга жакын ушул жерлерди өздөштүрүп эгип атабыз, дың жерлерди да. Былтыры бир 200-300 гектар ошол дың жерлерди неме кылдык эле, эктик эле. Ошого байланыштуу быйыл дагы кошуп элдер жакшы түшүм алды да былтыры. Бул жылы рабаттык дыйкандар арпа аянтын 3000 гектарга жеткиришти. Буга чейин Союз учурунда гана мындай чоң аянтка эгин айдалып келген. Анткени колхоз совхоздордо айыл чарба техникалары, күйүүчү майлоочу майлар мамлекет тараптан ашыгы менен камсыздалып турган. Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан бери 30 жыл аралыгында дыйкандар уюшкандык менен эгин аянттарын көбөйтө алышты. Азыр төлкөн мал чарбасы менен болуп калды бизде. Суу маселеси өтө кыйын. Ошон үчүн мына ушу кайрак жерлер илгери Союздан убагында эгилип жүргөн 3000 гектар жерлер полный быйылкы жылы эгилип жатат. Мана техникалар буягы Лейлектен, буягы Баткенден келди, буягы Аксай айыл өкмөтүнөн келди. Бардыгы комплект менен жүрөт. Жылың биз кыйналчу эдик. Мана 2 жылдан бери мана президентибиз Сооронбай Шариповичке рахмат. Мана техникалар келип жатат, башкалары келип жатат. Эл колдо себет эдик. Чоң аралашып. Заман талабына ылайык жердин аянтын көбөйтүү гана эмес, түшүмдүн мол болуусуна да аракеттер көрүлүүдө. Бул үчүн үрөндүн сапатына көңүл бурулууда. Дыйкандар мындан ары буга чейинкидей өзү өндүргөн гана үрөндү пайдаланбай, жыл сайын жаңы сортторун себүүдө. Эң негизи арпа эгебиз да. Арпа бул тез пышат экен дагы, түшүмдүүлүгү жакшы. Уруктардан уже бизде мурда өзүбүздөн эле алып туруп урукту жаңылабай эле неме кылчу элек, экчү элек. Быйыл уже биздин элибиз түшүмдүүлүккө, урукту мындай жакшы сортторуну кызыгып, Бишкектен алдырып атат, дагы бир жакшы баягы мөл түшүм, мындай деген немелерден алып эгип атат да. Жакшы түшүмдүүлүгү жакшы болуш үчүн да. Баткен районунда жазгы кылкандуу дан эгиндерин айдап себүү иштери дээрлик жарымына жетип калды. Март айы ичи кайрак жерлер толугу менен айдалып, дыйкандар себүү иштерин толук аткарып бүтүшөт. Жалпы 500 тоннадан ашык үрөн керектелет. Жалпы бизде быйылкы жылда 3039 гектар аянтка жазгы кылкандуудан айдалып себилиш керек. Бүгүнкү күнгө карата 1423 гектар кылкандуу дан эгиндери айдалып себилип, жалпы программадагы себилүүчү аянттын
47,3% түздү. Күйүүчү майлоочу майлар боюнча, үрөндөр боюнча эч кандай бизде тарыштуу болгон жок. Бар мына дыйкандар уюштундукта себеп жогорку деңгээлде өткөзүп атабыз. Маткен облусу борбордон эң алыскы аймак болгондуктан дыйкандардын негизинен күйүүчү майлоочу майлардын кымбаттыгы түйшөлтүп келет. Бул боюнча Айыл чарба, Тамак аш, өнөр жайы жана мелиорация министрлиги нефтрейдерлер ассоциациясы менен түзүлгөн макулдашуунун негизинде дыйкандар май куюучу бекеттерден 40 тыйынга арзан баада сатып алышаарын билдирди. Жолдун алыстыгынан бул жерде дизелдик отундагы, автомобилдик бензиндагы бүгүнкү күндө кымбатыраак. Бирок биз дыйкандар үчүн эгерде заправканын өзүндө бүгүн мисалы ала турган болсо, ошол заправкадагы баадан 40 тыйын, эгер нефти базардан алса, анда 1 сомго арзан болот деп биз бүгүнкү күндө алардан толук кепилдик алдык. Ошол дыйкан же фермер жамаат болуп туруп атайын ушул өзүнүн кагазы менен барса, бул деген жер үлүшү барса, анда ушундай жеңилдиктер болот. Чыныбек Кадыров март айынын башталышынан тартып 1 ай бою техникасы менен дыйкандардын жерин айдап, эгинин сээп берет. Башкача айтканда жазгы тала жумуштары аягына чыкканга чейин тыным албай ар бир күнүн талаада өткөрөт. Күйүүчү майлоочу майлар убагында жеткирилип, баасы дагы ылайыктуу болсо эле, анын иши үзгүлтүккө учурабайт. Şu Mart ayı толук эгебиз да. Bir күндө, bir суткада 13 гектардан 14 гектар, 15 гектарга чейин жер айдайбыз, айдап сээп беребиз. 2,5 миң сомдон сээп, элдин кызматында. Соляркалардын баасы жайында 46 сомдон болуп атат. Şu Баткен районунун Актатыр аймагына караштуу ушул Ырабат айылынын өзүндө 3000 гектар жери бар. Район боюнча жалпы Чыныбек Кадыров сыяктуу 200дөн ашуун трактор айдоочу бар. Алар дыйкандарга кызмат көрсөтүп, алган акысына үй бүлөсүн багып келишет. Ал үчүн кыш мезгилинде техникаларын ремонттоп, айдап сээүү иштерине даярдашат. Кайрак жерлерге кошо эле райондо айдоо аянттары 8000 гектардан ашып, бүгүнкү күндө 2500 гектары айдалып бүттү. Жалпы район боюнча 250ге жакын трактор бар. Ошонун бүгүнкү күндө жаштар катышып атканы 98% ремонттон болуп, толук иштеп атат. Районубуздун аймагында жазгы тала иштери жогорку ушунта жогорку деңгээлде жүрүп атат. Жалпы район боюнча 8416 гектар жер айдалып себиш керек болсо, бүгүнкү күнгө карата 2,5 гектар жер айдалып, жалпы айдоо жердин 24%-ын түзүп атат. Айыл чарба техникалары да акыркы жылдары жаңыланып, буга чейинкидей түйшүктөр артта калды. Анткени Союз убагындагы техникалар эскилиги жетип, ишинен да ремонту көп болуп калган. Айыл банкы жана РСК банктары тарабынан 7 жылдык мөөнөткө лизингке берилип жаткан тракторлор райондун айыл чарбасын алдыга жылдырууга салымы чоң болууда. Техникалардын сапаты өтө жакшы. Ушул айыл банктар менен келишип, лизингке алганбыз. Бар эле ошондой тракторлор, жаңы тракторлор. Ремонту жок азырынча. Мен алганыма быйылга 7-чи сезон. Быйыл бүтөт, Кудай кааласа. Элге да кызмат кылып атабыз, өзүбүзгө да пайдасы тиеп атат. Банкка өзүнчө төлөп атабыз. Баары жайында. Мурда техникалар эски болгон, Союздун техникалары. Аларга күйүүчү майлары да көп кеткен. Айыл чарба, Тамак аш, өнөр жайы жана мелиорация министрлиги Баткен облусунун айыл чарба тармагындагы көрсөткүчтөрдү жакшы деп баалады. Бул жылы буудай үрөнү менен дыйкандарга колдоо көрсөтүүлөрү да айтылды. Бирок бийик тоолуу аймак болгондуктан суга түсүү аянттары аз. Былтыры Баткен обласы өсүү темпин толук камсыз кылды. Бул жерде бир топ чоң маселе деле жок. Бирок бүгүнкү күндө ошо Баткен областында биз үрөн жактан биз ушу негизинен буудай, ошол буудайдын үрөнүн дотацияларга биз бүгүнкү күндө толук биз колго алабыз да. Анан экинчи ушул бул жерде суу маселеси бир топ оор. Абай Кубанычбек уулу суусуз жерге 400 түптөн ашуун алма көчөттөрүн отургузган. Муну менен ал айылдаштарын какыр жерден да киреше тапса болооруна ынандырууну көздөп жатат. Күн сайын унаасына суу ташып келип, көчөттөрүн тамчылатып сугарат. Келечекте бул көчөттөр киреше булагына айланарына ишенет. Факт кылып көргөз үчүн ошо элге кургак пустой жаткан жерлерден ушинтип иштесе болот деген максатта биз азыркы жаңы технология менен мындай капельный түрүндө кылганбыз. Бул жака суу тартыштыгынын таңкысыгына байланыштуу агын суу да келбейт. Агын суу да келбей азыр биз өзүбүздүн машина менен 1 тонналык ёмкост менен 2 тонна суу менен 400 канча түп көчөт сугарылат да. 2 саат убактын кетет.
Ошол эле учурда райондогу суу жетпеген жер аянттарын өздөштүрүү боюнча да аракеттер көрүлүүдө. Мындан 40 жыл мурда курулган Эр-4 каналынын эскилиги жетип, айрым жерлерге суу тартыштыгы жаралып келген. Кытай Эл Республикасы тарабынан бөлүнгөн гранттык акчага канал кеңейтилип, 1000 гектардан ашуун жаңы жер өздөштүрүлөт. 2,5 кубту биз 4,5 кубка чейин чоңойтуу боюнча иш жүрүп, ошо негизги магистраль каналды куруу иши жүрүп жатат дагы. Быйыл Кытай компания быйыл бүткөрөбүз, ушул жылдын аягына бүткөрүп тапшырабыз деген үмүттө. Опережением графика алдыда кетип атат. Ушундай багытта иш жүрүп. Эгерде ушул долбоор ишке ашырып бүтүргөнбүз, быйыл Баткен районунда 1200 гектар жаңы жерди беребиз өздөштүрүүгө. Мындан сырткары облус боюнча 8 ирригациялык долбоорлор ишке ашырылууда. Кадамжай районунда Молдонияз, Боз-Каракышта каналдарын куруу иштери жүрүп жатат. Жалпысынан Баткен облусу боюнча 3000 гектардан ашуун пайдаланылбай жаткан дың жерлерге суу жеткирилет. Жалпы облус боюнча 8 ири долбоорду ишке ашыруу боюнча маселе коюлган. Бул багытта бүгүнкү күндө Кадамжай боюнча 3 объект, Баткен боюнча 3 объект, анан Лейлек ушундай жалпысы 8 объект облуста кирген. Анын ичинен азыркы күндө аткарылганы Кадамжай районунда Каракыштак Боз каналы жалпы ошол иш бүткөрүлдү. Бүгүнкү күндө 1360 гектар жер берилди. Баткен районунун аймагында кургатылган мөмө жемиштерди сыртка экспорттоонун көлөмү да жыл санап көбөйүп жатат. 5000 гектардан ашуун аянтта көп жылдык бак-дарактар болсо, негизинен өрүк жана алма мөмө жемиштери алынып, жылдык көлөмү 12 000 тоннага жетет. Жыл башынан бери Баткен районунда кургатылган мөмө жемиштерди экспорттоонун көлөмү 100 тоннадан ашты. Айыл чарба азыктары АКШ, Турция жана Орусия өлкөлөрүнө сатылууда. Нургазы Жайнаков, Рыспек Мазайыт уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.